Саатына 100 доллар. Бишкектеги сойкулар Баткенге барып, кызмат көрсөтө башташкан. Жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Интимдик кызмат көрсөткөн кыздар аныкталып, кармалды. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 16-апрель күнү Кылмыш жаза кодекстин сойкулукка жана ыпластыкка көмөктөшүү менен кылмыштын белгилери боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында жүргүзүлгөн тергөө ыкчам иш чаралардын жүрүшүндө Баткен облусунун Лейлик районунун Разаков шаарында мессенджерлер аркылуу интим кызматтарын көрсөткөн, уюштуруу иштерин жүргүзгөн жаран WhatsApp мессенджери аркылуу, мурда Бишкек шаарында вебкам кызматы аркылуу интимдик кызматтарды көрсөтүп жүргөн кыздар Бишкек шаарында сойкулукка жана ыплас иш аракеттерге аяосуз күрөш башталганына байланыштуу аймактарга катышып, оңой акча табуу максатында өз иштерин улантышып, саатына 100 доллар өлчөмүндө акчалай акыга интимдик кызмат көрсөткөн кыздар аныкталган. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын жыйынтыгында Лейлик районунун 19 жана 21 жаштагы тургундар аныкталып, тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Жогорудагы кыздар Разаков шаарында жашыруун өздөрүнө ишеничтүү болгон атуулдардан буйрутмаларды алып, интимдик кызматын көрсөтүп жүрүшкөн. Булак Сереп KG. Ош облусунун Кара Сууда 17 жаштагы балага чагылган тийип, каза болду. Бул тууралуу өздүк булактар билдирди. Маалым болгондой, 21-апрель күнү Кара Суу районунун Баш Булак айылында 17 жаштагы балага чагылган тийип, каза болгон. Баш Булак айыл аймагынын башчысы Ислам Эрмаматов да аталган маалыматты ырастады. Бул бала сыртта жүргөндө чагылгандын таасири тийген. Чагылган түшкөн эмес, ооруканага алып барышканда каза болуп калган, деди ал. Бүгүн, 22-апрелде, каза болгон бала акыркы сапарга узатылат. Булак Ош ТВ. Урматтуу Москвадагы мекендештер, сиздерге таза жана оригинал документтер керек болсо, сиздерге Абдуталип мырзаны сунуштайбыз. Алдыңыздарда турган баардык документтерди бат жана таза жасап берет. Регистрация 3 айга, 9 айга, продление 3 айга, 9 айга таза жана ишеничтүү базасына жооп берет. Аманатка кыянат жок. Связь жана WhatsApp номер: +7 916 044 66 24. Кызматыңыздарда Абдуталип. Ассалам алейкум, жамаат. Мынакей, өткөндө муздак суу могул жерде жаса аккан. Анан келип, могул жерди казышып, жамгырда ылай кылып калтырышып, эки уй тыгылып, баягындай болду эле. Шагал төгөт, анан мынтет деди, трактори деле келген жок, эч нерсе. Мына эми скорый тыгылып калыптыр. Эми ушу жакшы болдубу? Мынакей, ана жакшыбы? Бир адамдардын шалакысынан канча адам страдать этет. Мына жерде больнойду алып кетиш керек экен, мына алып кете албайт. Больнойду эмес, мына скорыйдын өзүн алып кете албай атышат.